Жалал Абад областынын негизги айыл чарба өсүмдүгү бул пахта. Учурда Жалал Абад областында 17 пахтага улалуучу завод иштеп жатат. Бүгүнкү күндө дыйкандарды түшөлткөн негизги маселе бул пахтанын баасы. Пахта быйыл былтыркыга салыштырмалуу 5 сомго арзан. Былтыр 45 сом болсо, быйыл дыйкандар 40 сомдон килограммын өткөрүп жатышат. Боокен айыл аймагы боюнча 7 айылды камтыйт, 7 айылдан турат. Негизги айылыбыздын тургундары пахта дыйканчылыктары менен мал чарбачылыктары менен алектенет. Бул Ноокен айыл аймагы боюнча 2742 гектар суулуу жерибиз бар. Анын 850 гектарына пахта өндүрүштөрүн негишет. Былтыркыга салыштырмалуу арзан баасы. Ливерпулда баа төмөнүрөөк экен. Бизде баа ошодон келет да. Биз өзүбүз кое албайбыз бааны пахтага. Потому что Кыргызстандын ала турган эмеси жок, возможности жок баа коюп. Ошол себептүү баа төмөнүрөөк былтыркыга караганда. Түшүмдүүлүгү былтыркыдай эле. Урожай жакшы. Жылдагы эле кызматты көрсөтүп атабыз дыйкандарга. Азыр 65 адам иштеп атат. Ошо. Биздин кызмат көрсөткөн ушу пахтаны буласын ажыратабыз чигитинен. Ошол кызмат. Түшүрөбүз, жыябыз, кайра жакшына кылып упаковка кылып сатканга даярдап беребиз. Бул немени чакан ишкананы ачканда 2016 жылы Айыл банктан насыя алып тургандан кийин Австриядан Ворон деген фирмадан алма менен мөмө жемиштердин ширесин чыгаруучу шаймандарды алып келген да анан баштаган. Анан азыр бизде биздин өрөөндө негизинен алма да бар да, анан өрүк, шабдалы, жүзүм дегендер бар, бирок алар аз санда болгондуктан азырча эмне болгон үчүн аларды неме кылбайбыз. Азыр ошо 16 жылдан бери, быйыл 4 жыл болуп атат, жалаң алманын нукура таза 100% ширесин өндүрүп келатабыз. Мен иштегенме 3 жыл болду. Мурун мал бакчы эле, жазында мал багып тоого чыгып кетебиз. Ары багам, балам экөөбүз. Анан күзүндө келгенде ушу аккеме иштейбиз. Айлыгыбыз жакшы эле. 3 күнгө эме 10 күнгө 3000 сом акча болот. Эми айылда ошол экенде иш менен камсыз болуп атабыз, жакшы. Эл да камсыз болуп атат, мына алмаларын өткөрүп, канча деген алмалар алма убакта чирип калчу эле. Азыр алып келип, алар да сүйүнүп бир акча кылып, керегине жаратып айылдагылар оңой эле калды. Мисалы алмаз барлар. Бул жерде эч кандай жыт бергич, боек, суупу, мына өзүңүздөр иш немесин көрдүңүздөргө ошо. Тазаланат, сортолот, жуулат. Анан майдаланат, анан сыгылат, сыгылып келип туруп, анан чупкадан өтүп туруп, анан пастеризаторго коюлуп, мына пастеризатордон түз ысык 90 градус 85 градустан жогору коебуз. 85 градустан 1 литри канча сомдон болот? 1 литри бизде азыр 3 өлчөмдө чыгарабыз. Жарым литрлиги 23 сомдон, 1 литри 45 сомдон, анан 3 литри 140 сомдон. Бир күндө 400-500 литр шире куябыз дагы. Мына алма бышып турган маалда сентябрь, октябрь айында 2 ай иштейбиз. 2 айда биздики ошо жалпы 45-50 тонна болот да. Биринчи ушул эмени баштаганда биринчи мен идеямдын эң бир эмеси башаты ден соолук болгондо мен чипсы же крешки же болбосо жанагы китайский жана мармелад ушуларды жеп биздин балдарыбыз ооруп атат. Ушул балдардын ошол күнүмдүк алып жеген тамактарын биз өзүбүздүн аябай пайдалуу натуралдык жем эмелерге алмаштырыш керек болгондо эң менин эменчи максатым. Ошол максат менен мен ушул ишти баштагам. Анан кийин мен анан бул жерде болсо Кыргызстанда өскөн баардык эле эмелерди кургатылган мөмөлөр Кыргызстанда өскөн. Булар эмне мейизди алдырам, бирок мейиз Тажикстанда да өрүк, кайналы, алмагак ушулардын баардыгы. Анан кийин ассорти деген бар, алга болсо мен дагы аябай пайдалуу дешкенден эме кошуп жүрөм, Тажикстандан алдырып курманын кургатылганын кошуп жүрөм.
Мен 2017 жылдан баштап иштейм, 2 жылдан бери. Ошол 6 айлыгыбыз, алган айлык акыбыз 7800 мыңга чейин алабыз. 3 балам бар. Ушул Россияга баргыч ушул жерде иштеп, ушул жерде эле болот деп ушул жерде иштеп атабыз. Жеке менчик ишканада. Ушул сука фруктылар чыгарабыз, ушул кургатабыз, кайра пакеттерге фасовать этебиз бардыгын. Экспортка мен азыркы учурда Южный Сахалинский, Сахалин областы менен Россия менен иштеп жатам. Муну өткөн айда 1 тонна жөнөттүм. Ага чейин Москва менен иштегенбиз, дагы эле ошо бир аздан иштеп жатабыз. Анан эң чоң эме азыр мен ушу 2 жылдан бери эң чоң эмем объёмум ушу Сахалин болуп атат азыркы учурдачы. Ай сайын 1 тонна, 1,5 тоннадан жөнөтүп атам. Жалал Абад областы боюнча 2019 жылдын 9 айында дубанда 20 миллион сомдук өнөр жай продукциясы өндүрүлгөн. Кичи жана орто бизнес жаатында 135 жаңы ишкан ачылып, 1136 жумуш орундары түзүлгөн. 800 орунду 4 мектеп пайдаланууга берилген. 68 чакырым жолго асфальт төшөлгөн. 48 айылдан таза суу чыгарылган.